Жалалабад шаарындагы ынтымак конушунун жалгыз мектеби 250 орунга ылайыкташкан. Ал 1993 жылы бала бакча үчүн салынган имарат болчу. Азыркы тапта андагы окуучулардын саны 1000ден ашкан. Окуучуларыбыз батпай көп жүрүп шаарга кетчү да. 2019 жылы мектеп башталганда токтоп калды, акча каражаты жок деп ошол маалда бюджеттен. Жаңы окуу жылында ынтымак конушунун окуучулары бардык шарты камсыздалган заманбап мектептин босогосун аттайт. Имарат 500 орундук. Ашканасы бар, мастерской балдар үчүн устаканасы, кыздар үчүн атайын швейный цехтери, спортзалдары менен курулуп жатат. Класс кабинеттери, бардык предметтердик өз-өзүнчө бар. Жакшы шарттары бүт бардыгы курулуп жатат. Буйруса азыр 1 сентябрга киребиз деген үмүттө турабыз. Азыр мындай аракет өлкөнүн бардык аймактарында кызуу жүрүүдө. Учурда республика боюнча социалдык, маданий жана спорт тармагын кошкондо 522 объект курулууда. Анын ичинде 1 сентябрда 27 мектеп, 15 балабакча колдонууга берилет. 1 сентябрга карата Бишкек шаарында 2, Чүй облусу боюнча 3 объект, Жалал-Абадта 20, Ош облусунда 16 объект ачылат. Анын ичинде Памирден келген кыргыздарга 10 турак үй, 6 социалдык объект. Мындан тышкары Нарын облусу боюнча 5 объект, Баткенде 2, Ысык Көл облусунда 7, Талас облусу боюнча 2 объект колдонууга берилет. Ал эми буга чейинки ишке берилген социалдык объектилерди кошкондо жалпы саны 100ден ашат. 1 августка карата 48 объектине тапшырдык. Бул гана 48 объектине тапшырдык. 15 мектеп, 4 балабакчаны тапшырдык. Бүгүнкү күндө биздин мамлекет тарабыздан 7 миллиардка жакын акча бөлүндү. Мамлекетибизде бардыгы болуп 522 объект салынып жатат. Бул областтагы масштабдуу объекттер болуп жатат. Анын ичинен эле 148ге жакын бизде ошол мектептерибиз болуп жатат. Бул жаңы башталган капиталдык ремонттогу мектептерибиз, 64ко жакын бала бакчабыз республика боюнча салынып жатат. Белгилей кетсек, былтыркыга салыштырмалуу быйыл 6 айда өлкөнүн курулуш тармагы 44% өскөн. Бул тууралуу Евразия экономикалык комиссиясынын статистикасында дагы жарыяланды. Бактыгүл Султанбек кызы Алмаз Нурман, Биатов, Алатоо 24.